Бул оштогу ВИЧ оорулуу адамдарды дарылаган борбор облус менен шаарда жалпы 2400 адам аталган илдет менен жабыркайт. Алардын 400 ВИЧ-ти массалык түрдө жугузган жаш балдар. Ушул тапта СПИД борбордун иши 2 эсеге оорлошту. Анткени алар бейтаптарды дарылоо, оорунун алдын алуу иштерин жүргүзүүдөн сырткары өспүрүм куракка келип калган балдарга оорусу тууралуу угузуу керек. Ата-энеси изилүү эгерде уруксат бербесе биз ача албайбыз. Бул эми закондуу түрдө да. Ош шаарында 400 жакын өспүрүм ВИЧ илдети менен күрөшүп келет, бирок алар айыкка зоорго каршы дары ичип жатканын өздөрү билишпейт. Ошондуктан дарыларды үзгүлтүксүз ичирүү негизги көйгөй. Бейтап дарылардан баш тарткан учурда оору улам күчөп, өлүм менен аяктайт. Анын алдын алуу үчүн СПИД борборду психологиялык кеңеш берүүчү бейтап жана анын жакындары менен тыгыз иш алып барат. Бул үчүн ЮНИСЕФтин колдоосунда борбордо психологиялык социалдык көмөк көрсөтчү бөлүм ачылган. Кабыл алууга даяр эмес. Ошондуктан биз балдар дайдайбыз коомго дагы. Анан кийин 9 жашка толгон балдар менен уже ВИЧ статусун ачуу боюнча иштейбиз. Именно ушул ВИЧ эмне экен, ушундай оору бар экен жөнүндө кантип өзүнө сактоо, анан кийин кийинки жашоого дагы дайындап барабыз. Андан сырткары жаш ата-энелер менен иштейбиз. Ата-энелер дагы балага караганда көбүрөөк ата-энелерге дагы стресске чалынат, себеби балдардын дары ичүүсүндө күнүмдүк ушу эскертип дарысын берип туруш керек болот. ВИЧ адамга 3 жол менен жугат. Көпчүлүгү жыныстык катнаш учурунда жугузгандар, же ийне сайы учурунда жана оорукана, сулуулук салондорундагы жабдыктардан кан аркылуу жугушу мүмкүн. Үчүнчү жолу энеден балага кош бойлуулук кезинде жана төрөт учурунда өтөт. Азыр энеден балага жуккан учур азайып калганын дарыгерлер айтат. Анткени ар бир кош бойлуу келин СПИДке анализ тапшырып, эгер оору аныкталса, балага жугузбоо үчүн тынымсыз дарылоо жүргүзүлөт. Натыйжада бала дени сак төрөлөт. Дарыгерлердин айтымында эрте диагноз коюу оорунун жайылуусуна бөгөт кое алат. Ранняя диагностика деп коебуз. Ранняя диагностика бул туура. Мисалы үчүн канчалык эрте таап, канчалык ушул адамга биз деген бул дарыларды бере турган болсок, биринчиден бул эпидситуация, то есть бир кишиден экинчи кишиге жугуусу азайат. Или даже жоголот. Себеби дегенде жанагы оорулуу кишинин денесинде вирустар ушунчалык төмөн, что он башка кишиге заражение кылбайт да. Оштогу СПИД борбор 1989 жылы иштеп баштаган. 1990 жылы биринчи жолу ВИЧ оорулуу адам аныкталган. Ага чейин борбордун кызматкерлери профилактикалык иштерди гана жүргүзүп турчу. Азыркы күндө 2400 адам каттоодо турат. Аларга акысыз дарылоо жүргүзүлүп, психологиялык кеңештер берилет. Ооруканада 40 ашуун дарыгер эмгектенип жатат. Адина Досунбетова, Зайра Абдукеримов, Ынтымак.